Салам достор, азыр биз бүгүнкү темабызда Microsoft Word текстик редакторунда түзүлгөн документтердин мазмунун түзүүнү үйрөнөбүз. Аны үчүн мен мына өзүңүздөр көрүп тургандай терезедеги ушул документтерди мен ар бир уровеньди өз баракчасына алып өтүп, анан кийин ошонун лордун негизинде биз алгачкы биринчи баракчага документтин оглавлениясын, башкача айтканда мазмунун түзүүнү көрсөтүп бермекчимин. Эми бул жерде биринчиден мына бул операционная система деп бул биринчи уровеньдеги жана система программированияда экинчи уровень. Эми биринчи уровень прикладный программа деген темабыздагы биринчи уровень экендигин көрүп турасыңар. Андан кийин мына 1-1, 1-2, 1-3, ал эми кийинкиде да 2-1-2-2, кийинкисинде 3-1-3-2 дегендер булар экинчи уровень деп айтылат. Ал эми мына жерде мына үчүнчү темабызда 3-1-1, 3-1-2, 3-1-3 булар жана башкасы булар үчүнчү уровень деп айтылат. Эми булардын мисалы мына операционный система боюнча өзүнчө бир чоң бир документ даярдап жатканда, көлөмдүү документ даярдап жатканда бул жерде өтө чоң теориялык кандайдыр бир аныктамалар жазылышы мүмкүн. Мен аны жазбай эле коеюн дагы, булардын ар бир теманы өз өзүнчө бетке калтырып кетмекчимин. Мына мындай кылып кийинки бетке сүрүү менен кийинки бетке жайгаштырабыз. Мындай энтер клавишасын басы менен бул жерге буну жайгаштырдым. Эми кийинки бетке кийинкисин жайгаштырам. Силер элестеткиле, булардын ар биринде теориялык аныктамалар бар деп. Так. Так, андан кийинкисин кийинки бетке жайгаштырабыз. Мына ушундай тартип менен кетет. Так, азыр. Чаман көп убакыт кетти. Thank you.
Так, мына биз ушундай кылып жайгаштырып алдык. Бул 22 беттен турду мына сол жак тараптан. Биздин документ өзүнүн канча беттен тургандыгын көрсөңөр да болот. Так, мына биз мына ар бир бетте мынандай болгон бирден теманы калтырып кеттик. Мына баш аягына карасаңыздар ар бир бетте турат. Так, эми ушуну биз мына бул биринчи бетти атайын оглавление үчүн бошотуп алалы. Мына кийинки бетке сүрүп таштайын буну дагы. Мына ушундай болду. Эми биз бул жерге жаңы документтин мазмунун түзүш үчүн алгач ушул жерге биз мына баракчаларыбызга номер коюп алабыз. Ал номер коюш үчүн вставкага барасыздар да мына лентадан мына жерде номер страницы деп турат. Мына ушуну басып, бул жерден внизу страницаны басып, мен мына простой номер 2-ни тандап алдым. А сиздер да каалаган вариантты тандап алсаңыздар болот. Простой номер тандоо менен мен мына 1, бул жагына 2 жана башка 3 кылып мына ушундай кылып страницалар жайгашты. Эми буларды жайгаштырып алгандан кийин эми мен мына бул жердеги мына бул биринчи мына 1 дегенибиз баягы айткандай эле биринчи уровень. Булардын уровеньдерин жайгаштырып кетишибиз керек. Так, анын уровень жайгаштыруу үчүн ушул теманы мен белгилеп алам дагы. Бул жерден менюлар катарынан ссылкага барып, бул жерден лентадан добавить текст деген команданы басабыз да, бул жерден уровень 1. Биз себеби мына бул биринчи уровеньде тургандык үчүн биз бул жерден да уровень 1 тандап алабыз. Так, кийинки баракка өтөбүз. Кийинки баракта мисалы мына 1-1 деп турат. Буну белгилеп алабыз да, бул экинчи уровень деп айтылгандык үчүн биз лентадан добавить текст командасынан уровень 2-ни тандап алабыз. Мына ушундай кылып ар бирин өзүнүн тиешелүү уровеньдерин жайгаштырып чыкмакчыбыз. Бул экинчи уровень. Так, кийинкиси. Так, бул дагы экинчи уровень. Так, бул дагы экинчи уровень. Так, эгерде биз кайра баштан ушул текстти кайра баштан белгилеп, кайрадан уровеньге кире бербей, мисалы экинчи уровеньдегилер да бул жагында да көп боло турган болсо, анда кийин алгачкы алынган уровеньдин форматын кийинкиге да колдонсок болот. Мисалы, мына система программированияны мына белгиледим. Бул жерден мен биринчи уровеньди алдымбы, кайра ушунун форматын мына главный менюлар катарынан главныйды басып, ал жерден формат по образцу деген команданы басабыз. Дагы ошол биринчи уровеньдеги теманы издейбиз мындай кылып. Мына бул жерде мисалы булар экинчи уровень. Мына бул биринчи уровень болгон үчүн мына ушуну мындай басып койсоңуздар, бул уже биринчи уровень болду. Анын биринчи уровеньге форматты коюлгандыгын биз ссылкага барып добавить текст керип мындай текшерсек, мына турат, мына птичка белгисинин тургандыгы бул уровеньге алынгандыгын билдирет. Так, эми мен бул жакта экинчиге келген элем. Мен ошол жерден улантмакчымын. Мына бул жердин уровени коюлган, андан кийин кийинкинчи баракчага. Так, буну экинчи уровень кылабыз. Так, экинчи уровень. Ушунун эле форматын алабыз. Главный формат по образцу. Мына буну басып коем. Бул жерде экинчи уровень коюлду, коюлбадыбы текшеребиз. Так, коюлбаптыр. Эгер коюлбаган болсо, ушул жерден текшерип коюп коюш керек болот. Эми бунун форматын алып кийинкиге коюп көрөлү. Коюлабы, коюлбайбы. Мына бул жерден эми текшеребиз. Ссылка. Добавить. Мына коюлгандыгын көрдүңөр. Буну бир аз ылдыйраак жылып кеткен үчүн өдөрөөк тегиздеп кое берейин мен. Так, ал эми буну болсо баягы коюп кеткенбиз. Текшерип деле койсок ашыктык кылбайт. Мына бул коюлуп турат. Бунун ондон кийин кийинки баракчада. Бул подтемада экинчи уровеньде эле. Так, кийинкисине өтөбүз. Бул подтемадагы үчүнчү уровень болуп атат. Аны биз добавить текст деп туруп мына үчүнчү уровеньди басып коебуз. Бунун форматын формат по образцу деген команда менен алабыз дагы. Мына кийинкисине бастык, бунун дагы форматын алдык, кайра кийинкисине өттүк, бунун дагы форматын алып кайра кийинкисине өтүп кете бермекчибиз. Бирок биздики экинчи кийинки темабыз экинчи уровень болгондуктан бул формат мындай, мына бул биз мурда басып койгондугубуз үчүн мына формат по образцу деп бул активный болуп турат. Ошону кайра мынтип бир басып койсок бул өчтү. Мына эми биз буну кайрадан белгилеп ссылки добавить экинчи уровень. Так, а бул үчүнчү уровень. Бул үчүнчү уровень. Так, бул дагы үчүнчү уровень. А бул дагы үчүнчү уровень.
Бұл екінші үрен. Бұл үшінші үрен. Бұл дағы үшінші үрен. Так, бұл дағы үшінші үрен. Так, мына документ өзінің башағына қойып алдық. Емі алғашқы бірінші бетке барауыз дағы. Мына бірінші бетті басып, бұл жерден мүшілі сылқа менюсынан лентада мына алғашқы бірінші болып тұрады, оглавление деген. Мына ұшыны басып, бұл жерде мына ол варианттардың біресін таңдасаңыздар болар еді. Маған мына бірінші вариант ілі болып, мына ұшыны бастым. Бұл жерде жаңағы біздің көрсеткен темаларыз, андан шыққан пат темалар мына уровеніне қарап жайғашқандығына көп болдыңар. Мына біріншісі бір қанша алдырақ қадамда, екінші сандан мұндайрақ, ал ем үшінші қадам бұл жерде көріп отырсыңар. Үшінші уровенде жайғашып, олардың қаншаншы бетте екендігі дағы мына оң жақ тарауында көрініп тұрады. Мына достар, біз документ түзуде мына ұшындай қадамдарға барып документтің мазмұнын түземіз. Егер де ұшыл документ түзіп, документтің мазмұнын түзіп жатқан мезгілде қандайдыр бір документте өзгерулер болған болса, мысалы мынаны қараңыздар. Мына жерде операционная система мына екінші бетте деп тұрады, мына DOS үшінші бетте болып тұрады. Ошо DOS үшінші бетте тұрғандығын да бір сәрі көріп қоялы. Мына бірінші бет, мына ол екінші бет, DOS үшінші бетте тұрады. Бірақ документіміздің форматы бір қанша бұзылып кеткендігін көріп отырсыз. Мына DOS деген мына парақшаның жарымына түсіп кеткен. Ұшыны өдірек жылдырып, мысалы мына жерге қойып, бұны сәл өдірек жылдыра тұрған болсақ, мынандай қылып. Анда бұл жерде документтің жайғашу тәртібі дағы бір қанша өзгерген болып есептеледі. Ал ұшырда мына ол мазмұнда жайғашқан темалар бойынша, мына ол мысалы екінші бет, мына үшінші бет, төртінші бет деп тұрған болса, ал жерден сіздер таппай қалсыңдар мүмкін. Аны табыш үшін мына ұшыны бір басып, қайра оң кнопканы басып тұрып, контекстік менюдан обновить поле деген команданы басып, аннан кейін обновить целиком деп тұрып, окейді бір жолы басып қойсаңар, мына ол жақтағы страницалардың өзгергендігін да көріп отырсыңдар. Мына достар, ұшындай жолменен біз мазмұнды түзуіне үйрендік. Ұшыл видео сіздерге жаққан болса, каналға жазылғыла. Көңіл қойғаныңыз үшін чоң рахмат.